Kırgız estradasında en şair jana açık mündözümen ayırmalanıp gelgenine közdörün attı uğruna klip tartırıp prezentaciyaga dayardanıp jatkan uçuru. Gelinizdir anda bul jakşı samalıkka çoğu gübe bololu. Altınım canım almaşpaymın seni başkağa suranam dedin ah suyumdu çerge taştaba. Аталган клиптин бет-ачары Кыргыз киносу кинотеатрында өттү. Кече Бишкек Big Band Jazz тобу менен коштолуп, Нэнанын репертуарындагы Сенин элесиң аттуу чыгармасы менен ачылды. Бишкек Big Band'ын коштоосу менен Калбек Тагаевдин Сенин элесиң аттуу чыгарманы кабыл алдыңыздар. Алып баруучулук милдетти аркалаган Эркин Рыскулбеков өз кезегинде оюн ойнотуп, белек берип, айтор көрүүчүлөрдүн көгүлүн алып жатты. Азыр болсо, бүгүнкү кечебиздеги жалгыз гана биз күткөн сюрприз эмес, жалгыз гана көздөрүм ырынын музыкалык тасмасы эмес, өзгөчө дагы бир жагымдуу белегибиз бар. Анда эмесе элдин обону, элдин сөзү, Ырдесте деген чыгарманы бүгүн Нэна жаңычалап, бүгүн бет ачары кылып өзүнүн Ырдоосунда силерге сунуштап отурат. Биз биринчилерден болуп угуучу болобуз. Аны менен куттуктайымдар алдыңыздарга жаңырдын бет ачары менен с новой премьерой народной песни Ырдесте выступает Нэна. Неге сенин көзүңө келди карадым карадым. Айымсыз жандай алкалып сен да Клиптин сюжети бир окуяга байланбайт. Болгону анда ырчайымдын образына басым жасалган. Көздөрүң аталышында клиптин режиссёру Сүйүн Откеев монтаж жасоо процесси оңой болбогонун айтат. 2 күн тартылды. Анан мен өзү билеп атканда бир аз кыйналды. Анан монтаж аябай көп узун убакта болду. Себеби ар бир балким мына жөнөкөй көрүүчү мындай байкабашы мүмкүн, бирок бул тармакты түшүнгөндөр үчүн аябай көп жумуш болду. Ар бир көлөкөсүнөн баштап баарын мындай жасап чыктык. Азамат деген биздин Азамат Тагаев деген биздин монтажёр аниматор балабыз бар. Ошол жигитке мен ыраазычылык билдирип кетем. Ошо канча айлар бою күнү түнү уктабай ошону жасап чыкты. 100% ошол эффекттер менен тартылды. Максатыбыз аз болсо дагы акыркы убакыттарда мындай бирин окшош клиптерден балким бир аз болсо дагы башкачараак кылып тартып көрөлү дедик. Биз үчүн мындай эксперимент катары болду десек да болот. Ал эми канчалык ийгиликтүү болду аны эми буюрса көрөрмандар өздөрү көрүп анан өздөрү баасын беришет деп ойлойм. Өзүңүздөр көргөндөй эле ушул япон маданиятын тандап алып ошол стиль менен тарткан аракет кылдык да. Достор, Нэнайым көп нерсени эске алыптыр. Чакыруу барактары да оригиналдуу, анын үстүнө толук бакыт үчүн сонун даамдар дагы бар экен. Келиңиздер анда даам сызып көрөлү. Мына мындай Нэна деген пирожный экен өзгөчө. Даамдуу экен өтө. Бул кечеге ырчы Нэнанын чыгармачылыгындагы досторунан сырткары апасы дагы келген. Кызынын ийгилигине кубанып, сыймыктанган эне төмөнкүлөргө токтолду. Нэна өзү чыйрак. Өзүм эркектерден кийин кыз бала болду да анан эркекте мүнөзү ошондой өжөрлүгү бар да, кылам дегенин кылат. Анан окууну да жакшы окуду. Кичинекейинен баштап. Анан ырдап жүрчү, анан көп деле этип аралчу эмесмин. Ну эми тукумунда атасы ырдап атканда кызы деле ырдайт дечимин. Анан ойлогом бул хобби эле го депчи биз. Анан потом бара бара кесипке айланып анан мынтип ырчы болуп калды.
Ырчынын сахналаш курбусу Кундуз Канатбек кызы Ненанын клиби тууралуу жалаңган оң пикирин айтып, клип мыкты деңгээлде тартылганын баса белгиледи. Ушул көздөрүң деген ырына клип тартыптыр. Бул ырды Нена айткан эмес болчу, бизге жаңыр жазын деп радиодон укканда эле мага аябай жагып калганда, аябай жакшы экен деп. Анан мен да кубандым ушул именно мага жаккан ырына жакшы клип тартыптыр. Ошо бүгүн биз көрүп бардыгыз көрмөндөрү, жакын адамдары келип күбө болуп турабыз. Мындан да Ненага көп-көп чоң-чоң ийгиликтерди каалайм. Бийиктиктерди багынта берсин. Ошол биз бүгүн жашнакай клип менен жаңы клипинин бет ачарына келип, бардыгыз жакшы маанайда, жакшы чоң ийгиликтерине таштаган дагы бир кадамынан күбө болуп турабыз. Буту бутуна тийбей чуркап жүргөн Нена бул даталуу күндү бекеринен тандап алган эмес. Анткени 25 март ырчынын туулган күнү. Ошондуктан бир ок менен эки коёнду атуу үчүн жаңы тартылган клибинин презентациясы менен туулган күнүн кошо белгилөөнү чечкен. Саламатсыз ба Нена эже, бүгүнкү клибиңиздин бет ачар аземи менен куттуктайбыз. Деги эле бул клип эмне жөнүндө, ошол жөнүндө бир аз маалымат бере кетсеңиз. Эң негизинен рахмат биринчиден келгениңиздер үчүн жана ушундай интервью толук маалыматты жеткирип аткан үчүн чоң рахмат. Клип өзү негизи Жыпар Айсабаеванын сөзүнө таандык, обону Сезбек Искиналиевдики. Сөзү да аябай маанилүү десем болот. Бул жылы чыгармачылыгыңыздын 10 жылдык жүзү болот экен. Анан келечекте кандай пландар бар? Көрмөндөрүңүз кандай сюрприздер менен кубандырайын деп жатасыз? Эң биринчи сюрприздердин бири бул бүгүнкү презентация болду. Презентация жалгыз гана клип эмес, жаңы ырдын да бет ачары болду десем болот. Жана ошунун баары жаңы жылда жаңы ыр чыгарма деп мен өзүм башында айтып кеткендей. Быйыл 10 жылдыкта буюрса пландар абдан чоң. 10 жылдык карата көзүмдө чоң концерт, творческий вечер орустар айтып коет, өзүмдүн жеке чыгармачылык кечемди өткөрөм деген ойдом. Ага чейин Кыргызстандын 7 областына барып чоң-чоң концерттерди берип келсем деген ойдо. Азыр буюрса ушуну ишке ашырууга ушул менен алектенип жаткан кезибиз. Буюрса алдыда баары. Негизи ырчылар клиптин презентациясын эмне үчүн жасайт? Же бул дагы пиардын дагы бир түрү? Ырчынын жада калса сүрөткө тартканы да бул пиар же кандайдыр маалымат жеткирүүсү деп эсептелет. Ал эми мен үчүн бул абдан чоң нерсе болду десем болот. Себеби 10 жылдыктын негизи эле өзүмдүн чыгармачылыгым быйыл абдан чыгармачылыкка көбүрөөк басым жасагандын ушул биринчи үзүрүн көрсүн деген. Эң биринчиден жакынкы адамдар жана маалымат масс медиа билсин деген ой болчу. Биринчи и пиар. И экинчиден маалымат жеткирүү болчу. Себеби бул чоң эмгектин да кандайдыр бир көрсөтүш керек болуп аткан. Сизди негизи Урал Моно жана Сайлан Базары сыяктуу конкурстар аркылуу тааныйбыз. Дагы келечектеги конкурстарга катышуу ойлоруңуз барбы? Буюрса, буюрса. Себеби бирок конкурстарында кандайдыр бир чеги болот. Жаш шарттары бар. Эми возрастной деп коет, мисалы орустар айткандай эле жашы курагы канчага чейин. Эми буюрса меники дагы бир 3-4 жылым бар. Ушул арагында дагы бир жакка барып келем деген ойдомун. Ненанын ачык айрым мүнөзү жагат жана ошол клиптерин көрсөм көңүлүм көтөрүлүп калат деген көрмөндөрүңүз арбын. Ошол Нена мурунку бойдон элеби же турмуш өзгөрттүбү? Негизи ойлогон ойдо кыздарга турмуш жеңет албетте. Мурункудай ошондой эле ачык айрым шайыр эле эмин, бирок бир аз кичине токтолуп барата жатабыз. Себеби чоң жоопкерчилик бар, эне деген чоң статуста болуп аткандан ошон үчүн уже бир аз ордум менен сүйлөп ордум менен күлүп калганбыз. Бирок баягыдай эле бала кыял шайыр мүнөз бойдон жүрөбүз. Жолдошуңуз чыгармачылыгыңызга каршы эмес, дайыма колдоп турат дедиңиз эле. Мындай күндө дагы бүгүн жолдошуңуз сизди колдоп келдиби? Өзүңөр көрдүңөр, келе алган жок. Тилекке каршы шарттар, жумуш билесиңер, ошого карата келе алган жок. Ар дайым менин бир туугандарым, бүгүн менин байкелерим келе алган жок, өзүмдүн атам келе алган жок. Көптөгөн өзүңөр байкагандай көптөгөн жолдошторум, колдоочу кишилерим келе алган жок. Себеби кандайдыр бир шарттарга байланыштуу. Аларга эми таарынбайбыз, жашоодо ар кандай боло берет, түшүнүк менен карайбыз. Бирок оюм боюнча чёрный списокко киргизет деп ойлоп кеттим да эми аларды.
жолдошуңузду кызганчак деп мүнөздөдүңүз эле. Эми чармачылыгыңыз менен дагы активдүү алектене баштаптырсыз. Эми бул жаатта кызганыч сценалар пайда болбойбу? Эми үйбүлөдө үйбүлө деген бул менин өзүм жеке жашоом. Кандай үйбүлөдө ар кандай болот. Талаш, тартыш болот, кызганыч болот, сүйүү болот, ар кандай. Эми бул кадимки эле үйбүлөдө кандай болгон көрүнүштөр биздин деле үйбүлөдө эле ошондой болот. Кыскасы ошондой. Негизи балдарыңыз дагы чыгармачылыкка жакын экен. Эгерде балдарыңыз ушул кесипти аркалап калса, туура көрөт белеңиз? Негизи мен көп тилемек деле эмесмин баланы. Себеби ушул чыгармачылыкта иштеген кишилердин бул аябай түшүү көп, кыйын жумуш десем болот. Кыялы мүнөзү күчтүү киши эле муну ушуну аркалап кете алат деп ойлойм. Себеби бир аз элдин сыны, элдин көзү бар, элдин сөзү бар дегенде ар кандай пикирди алганда ар кимдики ар кандай эмоциональный муну баары эле көтөрө албайт экен. Мисалы миң адамдын өзүнүн ою бар. Бирөөгө мен жагам, бирөөгө мен жакпайм дегендей да. Ал мен балам көтөрүп кете алабы ошого? Мен ошого корком. Ошон үчүн музыка жаатында коштолу десе мен колдогонго аракет жасайм. Башка жаатында деле колдойм. Эми анын өзүнүн деринен болсо, өзүнүн каалоосу болсо, албетте колдойбуз дегендей. Эң негизи кыргыз элине жарагы тийген, керегине тийген жакшы адам болуп чоңойсо экен деп ойлойм. Ошол эң биринчи ата энесине кайрымдуу, бактылуу болсо экен деп ойлойм. Көздөрүң үчүн билесиң мага жагасы.